Бүгүнкү ушу Жалал Абад шаарында «Ден соолук 2025» мугалимдер арасында спартакиада өтүп жатат. Баардыгыңыздарды Жалал Абад шаарынын мэри Ормоков Эрмисбек Абдыжалович атынан терең куттуктайбыз. Ушундай спартакиадалар ар жылы болуп жатат. Ошол спартакиада өткүзүп жаткан ушу Жалал Абад шаардык билим берүү бөлүмүнө, ошондой эле Жалал Абад шаардык кесиптер биримдигине терең ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңызга бекем ден соолук. Ушундай эле концерттик программа уюштурган Ратбек Санатбаев атындагы мектептин директору Бактыган эжеке дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Ден соолук спартакиадасында ар бир мектептеги мугалимин башка мектептин мугалими менен достук мамилесин чыңдоо жана ошондой эле спортко үндөө жана пропагандалоо максатында ушул иш чара уюштурулуп жатат. Жеңүүчүлөргө ийгилик каалайбыз. Жеңген командаларды облустук туруна катыштырып, андан соң республикалык туруна даярдоо милдети дагы сиздерге жүктөлүп турат десем, жаңылышпаймын. Урматтуу мугалимдер, сиздерге албетте таазим. Мына мектепте иштеп, балдарга билим тарбиялап берип койбостон, өзүңүздөрдүн жакшынакай дагы бир сонун касиеттериңиздер менен ошол дени сак улут, дени сак бала экенин билдирип атасыздар. Ошон үчүн биз сиздерге ар дайым ийгилик каалайбыз, ден соолук каалайбыз.